Замана студиясында дагы бир таңкы коногубуз келип калды. Тааныштыра кете турган болсок, мына Суусарбек Тыналиев, улуттук жазуучулар союзунун мүчөсү, КТРКнын атлетчиги. Саламатсызбы, кутман таңыз менен. Саламатчылык. Биздин студиябызга кош келипсиздер. Мына жакында эле Суусарбек агабыз Арзуу аттуу китепти чыгарды. Ушул китептин ичиндеги аңгемелер боюнча кененирээк сүйлөшөлү деп сизди чакырдык. Мынакей биз билгенден бул Арзуу деген китеп экинчиси, биринчиси мына бул жерде турат, Керемет дүйнө деп аталат экен. Ушул китептин ички мазмуну боюнча маалымат айта өтсөңүз, эмнелерди камтыдыңыз? Бул албетте саламатсыздарбы? Баары телекөрүүчүлөр менен жалпы саламдашып кетейин. Саламатсыңарбы силер менен? Мен ушул кубанычтамын. Бүгүн Замана студиясына ушул жерде көп жылдар бою иштесем дагы алгачкы ирет чыгып атам. Эми чыгармачылык боюнча айта турган болсок, мен алгачкы ирет бир нерсени айтып кетейин. Бул журналисттик кесип менен проза жана адабий көркөм чыгарма жазуунун кандайдыр бир деңгээлде айырмалары бар да. Бул журналистикада болсо, баягы күндө макаланы, же болбосо сценарийи, радио окутуу жазып, аны күндө берип жана салган уйда эле мына бүгүн берсең эртең кайра дагы талап кылып турат да. Анан баягы кийинен отуруп жазууга мүмкүнчүлүк азыраак да. Анан фактылар менен көбүнчө берилет да бул журналистикада. А бул адабий көркөм жанрда болсо, бул жерде кененирээк убакытта шашпай, анан турмуштук чындык окуядан алып туруп, анан көркөмдөп философиялык ой менен булагу бир жакшы накай көркөм образдарды түзүп анан чагылдырасың да. Эми бул Арзууда бир повест калгандары аңгеменин түрмөгү новелла ой толгоолор кирди буга. Бул менин экинчи чыгармам. Бул Арзуу темасыда мен негизинен айтып кете турган эң маселелердин бири бул бүгүнкү күндөгү заманбап көйгөйү, экологияга тиешелүү болуп эсептелет. Глобалдуу, актуалдуу маселенин бири бүгүнкү күндө жалпы эле адамзаттын дүйнөлүк коомдо ушул бир өтө көйгөйлөрдүн бири болуп атат. Мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, жаратылышта дагы бүгүн кандай өзгөрүүлөр болуп атат. Мурункуга караганда жаанчыл болуп, сел жүрүп ушундай. Ошонун баары адамзат өзү түзүп атат. Мисалы үчүн мына бир эле нерсени мен айтып кетейин. Бизде илимий техникалык прогресс өнүгүп атат да. Түтүн көбөйүп атат, бул машинелердин көбөйүп атканы, анан мына кен байлыктарды казып атабыз, ушундан учкан бырлар кайра сууга агып түшүп, ушунун баары жылуулукту пайда кылып, анан дүйнөлүк ушундай катастрофага алып баратат да. Муну адамдар өзүлөрү жасап алат экен. Мен ошо туурасында кайрылып кеткен, мына биз деле турмушубузда мына кумтөр алтын кенинде дагы ушундай талаш тартыш көп жылдардан бери созулуп келатат. Бул маселе мына бүгүнкү күндө дагы кайра айланып чечилүүгө аракет жасап, жакшы эмеге багытта баратат да. Мен ушулкеге мындай ой, негизги повесттин негизги көздөгү ушуну камтыйт да. Жерде рахмат, ушул сөзүңүзгө дагы айтып келебиз. Сиз көп жылдан бери биз билгенден балдар менен дагы иштешип келесиз да. Бүгүнкү күндө дагы келечек студиясындасыз. Анан ушул Арзуу китептин ичине бала жөнүндө дагы бир аңгемелер камтылганбы? Аңгемелер камтылган. Аңгемелер. Мен балдар темасына да көбүрөөк кызыгам. Мына бүгүн биздин президентибиз тарых жана маданият жылына деп дагы жарлыкка кол койбодубу? Ошонун ичинде жанагы 1916 жылдагы үркүндөгү темага дагы кайрылуу жөнүндө маалыматтардан берүү жөнүндө атайын жарлыкка кол койду да, көбүрөөк пропагандалаш үчүн. Меники да ошого кудай жалгап, бул жерде ошо китебимде бар ошондой темалар. Баягы үркүндөгү кичинекей бала кезде ошол кошо чоң адамдар менен кошулуп кетип, жолдо азапты көрүп, ал жактан кыйынчылыкты көрүп, анан аман эсен кайра бияка кайтып келгендеги тууралуу окуяда толук баяндалат. Ошол жөнүндө мына жакында эле Ала Тоого дагы журналына басылган. Мындай эмеспи, чындыгында жазгандачы аңгеме болсо, бир жазганда бир ойду аягында кантып калыш керек да, бир ой. Ошондой көп жакшы китептерди окуганда аягында ойлонуп каласың да, бир ой уюп калат да мээгечи. Ошондойлордон сиз эмнени айта аласыз бүгүнкү күндө? Мен айтайын дегеним бул жерде мындай да. Оореки мен газеталык бүгүн жанрдагы кыска кыска жазып атам эмеспи, газета жанрда.
Муну аңгемелерде кичине кенерек жазды. Мен ушу аңгемелерде дагы бүгүнкү заман бапкалайып кыскара кылган. Кеп кыска узунунда орточосунда эмес. Кеп анын ошол сюжети, ою, керек болсо философиялык ойлор сакталып калыш керек дечи. Сюжет бар деп. Мына ошондойлорду сактаган боюнча бир тарбиялык мааниде берүүгө аракет кылган көптөгөн аңгемелер түрмөгө бар ичинде. Ошонун бирөөнү айтып кетейин. Мен мисалы үчүн балдар жөнүндө жазган бир аңгемемде менин ата-энемем баягы мурунку заманда 30-чу замандагы төрөлгөн, анда мурун төрөлгөн адамдар да алар. Бирөө апам 7-чи эле классты бүткөн, бирок башталгыч класстын балдарына сабак берген адам болгон. Атам деле ошондой бир дүкөнчү бригадир болгон. Анан мени дайым тарбиялаганда сен чынчыл бол, ак ниет бол, адамкерчиликтүү бол деп кулагыма куя берчү эле да. Анан бир күнү баягы колхоз совхозда анан араба менен бир толтура дарбыз тартып келип калышты. Анан кийин аны үйгө коюп жыйып анан ал кезде баягы элдердин дүйнөсү таза элдерге таратып берип, союп берип анан эртеси күнү аяш ата келип калды үйгө. Анан келип калгандан кийин дарбыздардан биртики ала кетпейсиңби десе мынтип карап туруп баягы чоңдору калбай калган да майдалары. Анан мынтип карап туруп жокко чоңдор деп калды. Анан биз бир 10 чактысын керебеттин астында мурунку күнү катып койгонбуз. Анан мен аны билем да, көрүп турам. Анан мен аяш ата чоңдору буякта деп мен ачып тиги атамды уят кылып атпайм. Анан кеткенден кийин ал тиги киши мактады мени. Атам ой мурдуң дурайын баласы десе мени уят кылбадыңбы деп атпайбы. Анан мен айтып атпайм, ата сен дайым мени тиги чын сүйлөп жүргүнүң, ак ниет бол деп айтчу эмес белем. Анан мен ошон үчүн тиги дарбызды алып берип атпайм десем ойлонуп туруп калып туура кылдың балам деп ашман салаган. Анын сагандай бул тарбиялык маани жагында сөзсүз бир ой болуш керек да ар бир аңгеме. Мынакей жогоруда Миркек айткандай балдар темасына дагы кайрыла түшсөк, балдардын табити кандай азыр? Бир топ жылдан бери иштеп жүрөсүз, акыркы бир 5 жылды алып көрөйкчү, балдар табити кандай, балдар эмнени талап кылып атат, эмнени көргүсү келет? Балдар бүгүнкү күндөгү балдардын табити бир аз башка тарапка кеткен. Себеби илимий техникалык прогресс өстү да, өнүктү да. Ошондон улам көбүнчө балдар, бүгүнкү балдар интернетке көбүрөөк кызыгат. Ошондогу оюндарга көбүрөөк бурулуп кеткен. Ошондуктан ал интернетте жакшысы да жаманы дагы чогуу көрбөгөндүктөн ачкандан кийин ылгабай көрүп коет да бала. Анан ошондуктан баланын бул идеология кандай тарапка кетсе, бала акырындан ошол тарапка жаман болсо деле жаман нерсеге тез көнөгөт. Жакшы болуу ошон үчүн кыргыз элинде айтканда асастан жаман болуп бирпастан деп. Ал бала жаман жагына түшүп кетиши мүмкүн. Эми балдардын баарын жаман деп айтууга болбойт. Жакшы тарбиялык маанидеги эмелер бар. Анан китепти көп окубай кетишти бүгүнкү күндө. Жалпы эле окурмандар. Мына мындай маселе бар эмеспи? Чындыгында китепти жаратасыз, китеп чыгат, ал эми китепти дагы таркатуу бир өзүнчө башкачараак маселе болуп калды окшойт. Таркатуу аябай оор. Бүгүнкү күндө бул жалпы эле менин эле жалгыз жеке көйгөйүм эмес, бул жалпы эле кыргыз элинин жазуучуларынын, акындарынын көйгөйү. Муну таратууну бир Советтер Союзунда жакшы ыкмасы бар болчу. Мисалы үчүн мен классиктерди карап көрсөң, Драйзерде тиги Маппасан, Джек Лондондордукун карап көрсөң, 10,000, 40,000, 100,000 тираждар менен чыккан кыргыз тилине эле которулгандары. Анан алар каяка кетти деп мен азыр таң калам да. Ошонун баарын окурмандар окуган. Себеби биздин кыргыз жергерибизде ошол мезгилде клубтар кызыл үй деп койчубуз, ошолор китепканалар иштечү. Аябай көп болчу да. Ошолорго көрсө таратылчу экен да баарынат. Анан анын гонорарын авторго, котормочуларга жөнүнө мамлекеттик деңгээлде чечилип, системалдуу түрдө ошо берип койчу. Ушул жагы жакшы болчу, бирок жана цензурадан башкасы. Цензура кичине чыгармачылыкка тоскоолдуктарды көп жараткан да. Эми аңгемеден тышкары дагы эмне менен алектенесиз? Эмнелерге, постларга ыр жазасызбы, ыр окуп бериңиз деп айтайын десем, ырланса жок экен аңгемелериңизге. Ыр мен жазган жокмун. Мына боорки мен бала кезимде эле Жашленчи журнал деп койчам да, Ленин деген, Ленин атабыз деп өскөнбүз да. Азыр бүгүнкү күндө Кырчын деген журнал, мындай журналдар чыгып ошого да үзбөй жарыяланып турат менин чыгармаларым. Анан ошол бала кезден баштап эле мен жазып баштагам өзүм. Анан ошо мектепте жүргөндө эле талапкер менен тааныш бол деп чыкчу. Кийин анан көп журналистиканын иши алагыды кылып жазбай көп убакытка чейин токтоп калган учурлар болду. Анан эми балдарды
балдар жөнүндө кандай десем. Дагы алек тенгенин бул мына телевидениеде көрсөтүлөрдү даярдап атабыз. Көптөгөн көрсөтүүлөр бар. Бөбөк сенин жомогуң деген бар болчу. Мен жаңы келгенде бүчүр деген көрсөтүү бар болчу. Жаш кыял деген көрсөтүү бар эле. Закон сенин турмушуңда орусчасы закон твоей жизни деген. Ушундай көрсөтүүлөрдү даярдап келгенбиз. Андан кийин дагы көптөгөн эми көрсөтүүлөр бар да, анын баарын санап отуруп. Мынакей агай, өзүңүз бир топ жылдан бери иштеп келесиз. Биздин көрсөтүүлөргө деги эле биздин кыргыз телевидениясына эмне жетишпейт айтсаңыз? Жалпысынан алган, эми өзүңүз билгендей теле абдан көп болуп кетпеди азыркы учурдачы. Бүгүнкү күндө биздин Боорукке КТРК жалпы мамлекеттик деңгээлде эң техникалык базасы да күчтүү, эң чоң биринчи мындайча айтканда лицосу деп койсом болот. Ушундай көрсө телевидениелердин бири бул. Материалдык базасы да аябай укмуш, чоң, башка баягы жеке менчик телевиденелерге караганда. Эми жетишпеген жагын айтуу албетте башкалардыкына караганда башкалардын техникалык мүмкүнчүлүктөрү аз болушу мүмкүн, студиясы тар болушу мүмкүн. Бизде мүмкүнчүлүктөр аябай көп. Только чыгармачылык бул жамаат жакшы проекттерди жасап, жакшынакай элдин ушул улуттун тилегин ошонун эмесин көрсөтгөн. Көрсөтүүлөрдү жаратыш керек да. Айтсаңыз, мына китеп жазууда кантип жетишип атасыз? Кандай убакыттарда убакыт жасасыз? Бул китеп жазуу деле оңой нерсе эмес да, чындыгындачы. Буга өзүнчө убакыт керек, көкүрөктү тыңшаш керек, жүрөктү казыш керек дегендей, анан көп изилдениш керек эмеспи? Бул мен бир күндө жазылган жок. Бул чыгармам биринчиси мындан 3 жыл мурун чыккан. 3 жылдан кийин бул экинчи чыгармам. Улам бир көрүнүштү карап көрүп, же бирөөдөн угуп, же болбосо өзүңдүн башыңан өткөн окуяларды топтоп жыйнап жүрүп отуруп, анан бир жазып коюп, улам ошентип отуруп топтолот да бул чыгарма. 3 жылда барып жазылды да. Отпуск учурунда жазылат, дем алыш күндөрү жазылат. Жанагы айтып өтпөдүңүзбү, ушул бир мааниде камтыш керек депчи? Ошол эле ушул арзуу деген чыккан китептин ичине улуу үркүн дагы камтылган экен. Ошол эмени аңгемени сиз мисалы үчүн кимден угуп калдыңыз эле, эмне болуп жазууга түрткү болду дегеним да? Эми муну мен баягы кыскачараак айтып берсеңиз. Командировкада жүргөндө бир адам менен автобуста кетип баратканда жолугуп калганда, ушу колунун боери тешик бир адамга жолугуп калдым эле. Бул эмне себептен тешик экенин мен көрсөтпөй аракет кылып атты эле, анан көрсө ошол тешик ошол бала тетиги Кытайдын турпанына чейин барып келген адам экен. Ошол жакта ууланган дарынын бир дарысын колунун алакандай ачканда куюп, ошондон тешилип калган экен. Ошону көрсөтпөй аракет кылып жүрөт экен. Ошол көргөн кордугу эмеси азабынын баарын ошол кичине кыскача айтып берген. Мен ошону мындай чоң көркөмдөп образ түзүп китепке көчүрүп койдуңуз э? Абдан жакшы. Агай, мындай сизге суроо берген атамда айтсаңыз, деги эле ушул китеп чыгарууда китептеги ичиндеги камтылган мазмундары, деги эле ушул бунун дизайнери, азыркы замандагы китепти чыгаруу өтө эле кыйын болуп калды. Мурда өзүңүз билгендей сыртында сүрөт деле жок эле болгон, бир кагаз эле, ошентсе дагы окурмандар издеп отуруп табышкан да. Азыр көбүнчөсү сыртына да көңүл буруп калышпады, сырты жалтырак, ичи калтырак дагы китептер бар эмеспи? Бүгүн ар бир эле киши өзүнүн ушундай мүмкүнчүлүк бар азыр. Ар бир эле киши өзүнүн өмүр баянын жагы кыскача бир окуяны сүрөттөп, же болбосо чыгармасын жазып китеп чыгара берсе болот. Бирок ошол окуучуларды адаштырып атат да, ошол чыныгы профессионалдуу деңгээлге жеткен чыгармалар чыгармалар эмеспи? Ошол окуучулар китеп дүкөнүнө барганда жайнап турса адашып калат да, кайсыны окуурун билбей. Түстүү. Анан оформление албетте бул өтө керек. Бүгүнкү күндө азыр дизайндарын жакшы компьютер менен карап оңдоп, өзүң көркөмдөп жасаса болот, жакшынакай кылып. Бирок сырты жакшы болгону менен ичиндеги мазмуну кандай деп ошого көбүрөөк көңүл буруш керек да. Анан жана окурмандар адашпай ошол жакшы көркөм деңгээлдеги ичиндеги мазмуну курч ошондой чыгармаларды тандап окуса, албетте адашпайт, жакшы болот эле. Дүйнөлүк адабияттарга дагы басым жасап аласызбы? Кимдердин китебин кызыгып окуйсуз? Кимдердикин окуганым, мен дүйнөлүк адабияттардан классиктерди көп кызыкчумун. Мектепте жүргөндө деле көп окугам, баягы айтып атпаймынбы, клубтарда кызыл үйдө. Ошол кезде деле китептер көп болчу, биз талашып даже кезекке туруп коюп окучубуз.
Мен драйзердикин окудум, маппасандыкын окудум, джеклондондукун окудум, хемгуэйдикин окудум, Лев Толстойдукун окудум. Рахмат. Көп окуган көптү билет дейт эмеспи. Сизге чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз. Бар болуңуз. Таңгырты келип мына арзуу деген жакшынакай китептин ичиндеги аңгемелер боюнча, кантип жаралып калышы боюнча маек кылып бердиңиз. Рашылык билдирели. Эрик агай, сизге денчолук, дагы бир топ китептер чыгарат деген тилек менен сизди узаттайлы. Студиябыздын мейманы улут жазуучулар союзунун мүчөсү КТРКнын отличниги Суусарбек Тоналиев агабыз бизге келип маек куруп берди. Коомдук биринчи канал Замана студиясы түз эфирдеги көрсөтүүлөрүн улантат. Биз менен бирге отуруңуздар.